Урдалган кыргызстандык жаран өзбекстандан табылды улуттук коопсуздук кызматы тараткан маалыматта айтылгандай мекеме өзбекстандык кесиптештер менен биргелешкен акча издөө иш чараларынын жүрүшүндө кыргызстандын жаранын уурдап кеткен наманган облусунун эки жаранды кармап өзбекстандын мамлекеттик коопсуздук кызматынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди ушул жылдын 28 февралында кыргыз республикасынын жараны атайын кызматка белгисиз бирөөлөр тарабынан өзбекстандын аймагына агасын уурдап кетишкени тууралуу айтып барымтага кармалып турганын жана аны бош жардам берүү боюнча кайрылган жогоруда кармалган адамдар эки миң жыйырма экинчи жылдын жыйырма үчүнчү октябрында алдоо жолу менен жалал абад облусунун ала бука районунун аймагындагы баймак өткөрмө пункту аркылуу кыргызстандын жаранын өзбекстандын аймагына алып өтүп кетишип ал адамды барымтага беш ай кармап аны бошотуу үчүн жакын туугандарынан элүү миң акш доллары өлчөмүндө акча талап кылышкан жүргүзүлгөн ыкчам издөө иш чараларынын натыйжасында жетинчи мартта уурдалган жаран кыргызстанга алынып келинип жакын туугандарына өткөрүлүп берилди учурда өзбекстандын мамлекеттик коопсуздук кызматынын кызматкерлери тарабынан кармалгандарды кылмыш жоопкерчилигине тартуу боюнча тиешелүү чаралар көрүлүүдө